Арабтар айтышат, мен эгер ушул араб мамлекетинде төрөлүп калбаганымда мен Кудайдан сурайт элем дейт. Вообще эле бул дүйнөгө төрөлбөй эле коеюн депчи. Даже мисалы Америкада же болбосо Монакода да төрөлгүлөрү келбейт. Сиз төрөлгөндө шотуңузга $50,000 түшөт. Сиз окуйсуз, бекер окуйсуз, медицина бекер, операция, көзүңүз бардык жериңизге бесплатно. Жана ошондой эле бүткөндөн кийин университет бекер окуйсуз. Армияга барасыз, армиядан да сиз айлык аласыз. Жөн эле армияга барбайсыз, ал жактан айлык берет. Сиз үйлөнүп атканда ага кошумча акча берет. Мисалы, примерно бул жакта бир араб үйлөнүш үчүн $300,000 жакын акча керек болот. Бул минимально. И дальше көбөйүп кете берет. Негизинен мында бир статистика барбы? Ушул мамлекет бир арабка, локалга канча каражат кетирет деп ойлойм. Эми өмүр бою эсептей турган болсок, $1 миллион арага уже выложенный. $1 миллион бир адамга. Ошондо бир адамга. $1 миллион $1 миллионго көбөйтсөк, 100 миллион, ой, канча болуп кетет бул? Миллиардтан деле ашып кетиши мүмкүн. Анткени непредвиденный расходдор бар да, буларда ооруп калат, башка болот, ошондо баарына полностью жаап кете берет. Мамлекет төлөйт бардыгын. Эгер ушунча акча көп болсо, значит экономикасы жакшы. Экономикасы жакшы. Мисалы, Кыргызстандын ВВПсы, кечээ журналист чыгып айтып атпайбы? Жаңы депутаттарга суроо берип элечи. ВВП на душу населения канча Кыргызстанда деп элечи. Эми аны деген бардыгы сразу жооп бере албайт. Аны окуш керек, ал экономика теориясы да. Мисалы, Кыргызстанда примерно $2,000 $2,5 миңге чейин боло турган болсо, араб мамлекетинде ал $60,000 чейин. Мен билем, $50,000 точно жогору. Бул бир адамга. Бул дүйнө жүзүнчө эң жогорку көрсөткүч. Номер биринчи десек болот.